Урматтуу кыргыз элим, мына бүгүн биз Ош областык Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониясында белгилүү оончу композитор Апаз Жайнаковду эскерүү концертин өткөзүп жатабыз. Андыктан эми ошол эгер Апаз Жайнаков тирүү болгондо мына бүгүнкү күндөрү ушу 60 жаштык чыкмак экен. Эми Апаз менен мен тең туш катары экөөбүз ошол 60-жылдарда төрөлүп, ошо курдаш болуп, дос болуп дегендей бирге жүрүп, бирге иштеп да калдым. Эми Апаздын артында баягы кыргыз элине белгилүү болгон жакшы оондору, чыгармалары элдин жүрөгүнөн орун алган жакшынакай чыгармалары калды десек жаңылышпайбыз. Анын оондорун уга турган болсоң, өзүнө таандык болгон, кыргыз элине таандык болгон кайрыктар бар эле. Мисалы үчүн бирлерин ала турган болсок, ошол Апаз Жайнаковдун кыргыз жери Түмөнбай Байзаковдун сөзүнө жазылган. Мен ойлойм, ар бир кыргыздын жүрөгүнөн орун алып, бир алыста жүргөндө ошо кыргызды сагынып, кыргыздын тоолорун сагынып, кыргыз элин сагынган бир сонун кайрыктарды жазып, кыргыз элине калтырып кетти. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат жана туризм министрлиги менен биргеликте Ош облустук Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын чыгармачыл жамааты менен биргеликте Апаз Жайнаковдун чыгармаларынын жумалыгын бүгүнкү салмактуу күндө сиздерге тартуулап отурабыз. Анда эмесе агайыбыздын чыгармаларына, ырларына, жан дүйнөнү гүлгү уронткон музыкаларына дагы бир ирет сиздер менен чогуу саякат жасайлы. Кыргыз Республикасынын артисти, белгилүү оончу агабыз Апаз Жайнаков быйыл 60-ка толмок. Биздин арабыздан алып кеткенине бир топ жыл болуп калды. Бирок быйылкы жылы ушу 60 жылдык мааракесин арата биздин Рыспай Абдыкадыров атындагы Ош облустук Рыспай Абдыкадыров атындагы филармониянын иш чарасында 60 жылдыгын арата биздин эскерүү концертибиз бар эле. Шартка жараша болбой калды. Азыр эми ушул жума ичинде биздин чыгармачыл топтун жардамы менен Апаз аканын ырлары ырдап ушу жумалык өткөрүп атабыз. Мен ошол окууга тапшырып жүргөн мезгилде Өрүк зарга кетели деген чыгармасы, Булакта деген чыгармасы, Ак күлүм деген чыгармасы дегеле кандай чыгармасы болсун,
Апаз агабыздын ырлары өзүнүн кайрыктары менен кыргыз жыттанган улуттук колоритте өзүнүн кайрыктары менен кыргыз элинин жүрөгүндө түбөлүктө сакталып калат. Güleri çeşit getelim, örgü zargam, sunuşundu suramam, şekke vakfam. Suyunuzga jolup, aylı tünden, suyun al bir gelgen, suyun al bir gelgen, aktığım, suyun al bir gelgen, suyun al bir gelgen, baktığımız var. Zamanımыздың залқары Апаз Жайнақов ағайымыздың көзі тирүү болгондо, мындан да сонун далай чыгармалар жазылмак. Өзүңүздөр билгендей, кыргыз жери чыгармасы гана эмнени айтып бүтпөй турган чоң санат дастан. Себеби мына ушул чыгарма жерлерде, кыргыз кайсыл жерде бар болсо, дагы да болсо жаңы боек менен, жаңы өң түс менен дагы да болсо ырлары өмүргө өмүр кошуп келет. Ал эми заманыбыздын жай турмушу болгондо мына ушул залда түпүрөгөн эл батпай кол чабуулар менен агайыбыздын ырларына дагы бир ирет моокум гана кулагын кандыра ушул жерде салтанаттуу күндө өткөрүп отурмакпыз. Бирок ошентсе дагы агайыбыздын чыгармачылыгын уланта турган артында шакирттери, далайлаган чыгармалары дагы да болсо эл аралап жашап келет. Sağındım aytalar sağındım dolu, sağındım ay turgay günleri, kadının yazdı, birinci bildim ben bugün. Kaydasın yazın, kaydasın yazın, kaydasın benim asilerim. Boğduda boğun közünden, kıldığı çıkan ay sözünden, gülün asıl özünden, gülden attı gözümü. Ak gülüm ay ak gülüm, sağa cepte tat günüm,
басалы жанашой көркөгөлөп жаз гүлүм ак гүлбай ак гүлүм сага жетпек ат күнүм басалы жанашой көркөгөлөп жаз гүлүм